Кеминдеги майнингчилер өлкөнүн энергиясынан баш тартты. Электөөнүн айынан чыгымга учурадык дейт министр. Тез жардамдын дарыгерлери митингге чыгышты. Күндүн кыскача кабарларын айтып берем, саламатсызбы? Тез жардам кызматынын кызматкерлери айлык акыны көтөрүүнү талап кылып саламаттыкты сактоо министрлигине келишти. Айтымдарында эмгек акы көтөрүлгөнүнө карабай кызматкерлер колдоруна аз акча алып жатышат. Дарыгер Элдар Абдылдаев эмгек акы төлөө системасы түшүнүксүз болуп жатканын айтууда. Нарасчылык акциясынан кабардар болгон мекеме жетекчилиги чукул жыйын уюштуруп, ага министрдин орун басары Улан Садыков катышты. Азаттыктын электөөсүнөн кийин Кеминдеги майнинг фирма Кыргызстандын электр энергиясынан баш тартты. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев билдирди. Министрдин айтымында аталган объект эми Казакстандан электр энергиясын импорттой баштайт. Ибраев муну менен өлкө чыгымга учурап жатат деп нааразы болду. Бул жерде эч кандай уурулук жок. Бирок бул электөөдөн кийин компания 1-августтан тарта кызматташуудан баш тартты. Биз чыгымга учурап жатабыз. Компания казакстандык компаниядан электр энергиясын сатып алат. Транзитке болгону 23 тыйын төлөйт. Эми 480 миллион сомдун ордуна 17 миллион сом алат. 27 июлда Азаттык Кыргызстандагы энергетикалык кризистин шартында мамлекеттин энергетика тармагына туташып алып, бир райондун жарыгын бир эле жеп жаткан майнинг фирма иштеп жатканын аныктаган. Иликтөө боюнча президент Садыр Жапаров үн катып, майнингтин иштеп жатканын тастыктаган жана жаз жай мезгилиндеги ашыкча жарыктын киловаттын 5 сом 4 тыйынан сатып, андан электр тармагы миллиондогон каражат тапканын билдирген. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Садыр Жапаров Жалал Абадка кадимки каттам менен учуп барды. Бул тууралуу Алатоо 24 мамлекеттик каналы президент Жапаров аталышындагы берүүсүндө көрсөттү. Анда баяндамачы Жапаровдун эч кандай комфорт, люксу жок эле эл катары учканын баса белгилеп айтып жатканын көрүүгө болот. Сиз туура баамдадыңыз. Президент Садыр Жапаров эл менен бирге кадимки учак менен эч кандай комфорт, люксу жок эле Жалал Абадка учту. Өлкө башчы менен бирге бир самолетто учам деп эч ким күтпөсө керек. Белгилей кетсек, Жапаровдун Жалал Абад жана Ош облусуна болгон сапары 31 июлда жыйынтыкталды. Ал өлкөнүн түштүгүндө 27 июлда барган. Генпробат иши боюнча камакка алынган активист Марат Баязов дарыланууга муктаж. Бул тууралуу анын жактоочусу Эркин Саданбеков билдирди. Ошондой эле жактоочу белгилүү саясаттануучулар Бакыт Бакетаев менен Марс Сариев жазаларды аткаруу кызматынан Баязовду ооруканага жаткырууну суранышканын 18 июлда Баязовду диагностикалык лабораторияга алып барып, калкан безин текшергенде калкан безинин шишигин аныкташкан. Ага кошумча дагы текшерүүдөн өтүүгө адис врач-эндокринологдон консультация алууга жана жарандык медицина жайларында дарыланууга тийиш. Марат Баязов өткөн жылдын октябрь айында жапырт кармоолордо камакка алынган. Милиция аларды массалык башаламандык уюштурууга айыптоодо. Ленин районунун мурдагы акими Русланбек Тагаев номер 26 Ленин бир мандаттуу шайлоо округунан талапкерлигин койду. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти. Учурда шайлоого катышуу арызын бергендердин саны 11 жетти. Шайлоо ушул жылдын 10 сентябрына белгиленген. Төө ашуудагы Кусейн Гөлбаев атындагы туннелге киргизилген чектөө 2 август күнү саат 16:00 тартып алынат. Анткени жолго асфальт төшөө жумуштары мөөнөтүнөн мурда эрте бүттү. Бул тууралуу 1 августта транспорт жана коммуникация министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык туннелге электр өткөргүчтөрү толугу менен алмаштырылып, жарык орнотулуп, боёлуп, ошондой эле бетон плиталар менен эски асфальт оңдоодон өттү. Thank you.
Буга чейин транспорт министрлиги Көлбаев атындагы туннель 26 июлдан 6 августка чейин жолду асфальттоо үчүн суткасына 10 сааттан жабыла турганын жарыялаган. Соц тармактарга эс алуучулардын бири тартып алган видео тарады. Анда жергиликтүү тургундарыбыз деген балдар келип, эс алдырбай кууп жиберишкенин белгилеген. Облустук милиция бул боюнча эч ким кайрылбаганын айтып, текшерүү жүргүзө турганын билдирди. Видео азырынча көлдүн кайсы жагында тартылганы белгисиз. Я даже кушать не успела готовить, так как вот с этой машиной местные приехали и говорят, что они имеют право где и когда отдыхать, поэтому выгоняют нас. Ладно, мы не хотим ссориться с ними, но очень обидно, потому что вот тут гости из Казахстана, им тоже так сильно грубили они, у меня даже видео сняты, как они даже моим мужем и братом хотели ругаться. Они хотели даже драться, сказали, пойдем, отойдем, мы тебе покажем сейчас как чего. Говорят, что местные из Сокольска, когда придет где-нибудь отдыхать, приезжие, которые из Бишкека, из других стран, они должны быстро освободить и уходить. Ой, как обидно. Я хочу даже плакать. Очень обидно. Вот они говорят, что вечеринки строят, тут друзьями отдыхают, и мы должны исчезнуть быстро. Жалко, что вот из Казахстана гости, они так обиделись, они даже боятся. Они говорят, мы не можем ничего отвечать, так как мы приезжие. Господи, мне так страшно. И обидно. Жалко, конечно. Все, мы уходим. Ладно, не хотим ссориться, но все равно обидно же. Они имеют право заинтересоваться, вот так обращаться, так как они просто местные. Либо они тут живут. Привет, мы собираемся уходить. Вот такие люди пришли, говорят, что они тут местные, и мы не имеем права отдыхать, когда они приходят. Вот они, тут вечеринка строят, оказывается. Нас, короче, выгоняют. Так что для этого есть закон или нет, не знаю. Тут люди тоже собираются за то, что местные будут тут отдыхать. Нет у них... Нет, они просто угрожают, что у них есть документы, они тут местные. Вчера же два хозяина еще пришел, говорил, просто мусор не оставляйте и все, отдыхайте. А тут ребята молодые же. Права качают, что они просто местные. Я сейчас сниму и суперинфо отправлю. Берину ушундай хабарлар менен жыйынтыктайм. Көрүшкөнчө, аман турмусуз.